Аузымда бата бар, бата берген аталар, бата алган эр жигит. Билал таксырдын акыркы ачылышына келген жалпы коноктор, кушубак күнүңүздөр менен! Көрсүн деп көз төрген, уксун деп кулак төрген, сүйлөсүн деп тил төрген, туйсун деп жүрөк төрген, 18 000 калам ниез болгон Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга салам, салават, дуалар менен бүгүнкү ушул Билал таксырдын үйүнө куш келипсиздер. Өмүрүң узун болсун, да. Бүгүн биздин айылыбызда мына жакшы Билал таксырдын үйүнүн ачылуу аземи болуп атат. Биринчиден, ушул үйгө кошумча салым кошкон жалпы элибизге рахмат, ыраазычылык билдирип кетем. Кайрымдуулук фондуна өзгөчө, буларга, сиздерге да рахмат. Анан ушу, Билал, үйүң кут болсун, ак өргө. Ушул жерден ар дайым жакшылык, тойлор болсун, иши кылып, ишиңде ийгиликтер болуп, ар дайым жакшылыкта жүр. Биз айыл өкмөттөн ушуга 100 000 карап бердик. Мынакей, бул эми биздин акча эмес, бул жалпы элдин, жамааттын акчасы. Бул кайрымдуулук нерсеге, жардамга муктаж болгондон кийин биз эч ким каршы болбой, ушуга жардам берели деп, мына ак өргөлү кылып атабыз. Анан ушунун башын баштаганда мына Азамат инибиз келип калыптыр. Сизге да чоң рахмат, ушинтип бизген бир молдокебизге үйлүү жайлуу кылып атасыз. Ак өргө кут болсун, ушул жерден агарып көгөрүп, келин алып, кыз берип, буюрса, жаныңызга мечит болсо, ушул жерге дагы имам болуп иштей бериңиз. Каалоо тилек арнады. Келем ушул жерде. Ий, Билал. Мен бир жолу машина менен Бишкекте кирер жерде пост бар, ошол пост ГАИде кармап калды. Анан: «Каяктан болосуз?» «Таластан». «Кайсы мечиттен?» «Ой, сот мечит» деп коебуз муну, сот мечит, э, сотто кошуп кетебиз. Анан: «Билал тааныйсызбы?» «Э, Билал менин азанчым». Ошол жерден акча албай коюп жиберди да. Мына Билалдын кадыр баркы. Алла ыраазы болсун ушул элге, Азамат Байматовго. Эң биринчи биз айтып кетели, ал кишинин көзү өтүп кетти. Нурбол. Эң чоң салымы бар бул Нурболдун дагы. Ушуну айтып кетели. Кийин Надырбек байке бир болсо дагы өзүм үй бүлөм атынан, бала чаканын атынан кичине хадиябыз бар. Ошону берип коеюн. Бир килем, анан 10 000 сом. Мына молдоке эми тура калдыңыз, мына тойго келген эми билин де, мынакей. Кол чаап коелу, урматтуу туугандар. Мына атына таза куту сүйүнөт. Беш балам болсо, алтынчы болуп ушу балам болуп калды. Ушуга мына ушул участок буйруган экен. Ушул жерде мына тамды болуп отурат. Мына, Белал, ак өргөгүң кут болсун, ушул жерден агарып көгөр. Молдоке, кийинки каалоо тилек мынакей атанын уулу, бир гана Талас эмес, кыргыздын уулу болгон Азамат Байматовдон бир каалоо тилек. Келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу аталар, ушул жерде турган апалар, баарыңыздарга Жараткандын саламы болсун. Ушул жерде турган бир туугандар, биз тапшырылып аткан, себепкер болуп аткан үй, бул биздин дагы чакырыгыбыз дүйнө кыргыздарын камтыйт. Ошол Америкада жүрөт, Турцияда жүрөт. Бул ак өргөгө чиновниктердин, депутаттардын, министрлердин бүгүнкү күндө салымы, биз ачык эле айтып келебиз. Мындай бир акчалай же кандайдыр бир материалдык жактан колдоолор боло элек, жалаң эле ушул жерде карапайым элдин гана ынтымагы менен болуп келет. Биримдик гана керек экенин, калган ийгиликке ушул ынтымак, биримдик менен, Аллахтын берекеси менен жетебиз. Баарыңыздар келгендигиңиздерге рахмат, убакыт бөлгөнүңүздөргө. Кудай буюрса, мындай ак өргөлөр көп көп салынсын, муктаждык деги эле болбосун. Кош оятым, кел мага, колдо батаң бер мага. Бакай атам, кел мага, небереге той бердик, ак батаңды бер мага. Элге карап кол жаят, той өткөргөн чоң ата. Бирөө ушу декабрь айы саат түнү 2, 3, 4кө чейин түнү күнү иштешип, ошону бүтүрүштү. 93 балдар. Рысбек, эң сөз каралжы. Айтсаңыз, өзүңүз тууралуу тааныштырып кетсеңиз, үй тууралуу билдик, кантип курулганын. Сиз өзүңүз ким болосуз, жеке жашооңузда, үй бүлөңүз барбы? Эмнеге сизди деп коюшат? Мен. Машина айдап кеттим. Апам Кеңарандык, атам Өзгөчтөн балам. Бул видео Бакай Ата айыл өкмөтүнүн кеңешинин жеке менчиги болуп эсептелет жана баардык укуктар корголгон.